Мен терик азыр ошонун үчүн айтып атам. Бисмиллахиррахманиррахим. Баардык Алла Таалага чексиз чексиз мактоолор болсун, пайгамбарыбызга салават саламаттар болсун. Ушу Алланы улуктоо менен, пайгамбарыбызга салават айтуу менен дубаларыбызды, кылган иштерибизди Алла кабыл кылам деген ошо убадасына ылайык мына силер өз демилгеңер менен ушу балдар жер ушул көпүрөнү бир түзөтүүгө киришип калдыңар. Өмүрүңөр узун болсун, бактылуулук болсун, илимдүү, билимдүү болгула, ислам динине күч кубат берсин Алла Таала, силердин ден соолугуңарга укуктан мекем кылсын. Алла Таала тилек максатыңарды кабыл кылуу менен элге, журтка кайрымдуу, жакшы инсандардан болушуңарды Кудайдан тилеп, мына сизге кабар алып кетип турамын. Силерге чексиз чексиз жакшылыктарды каалаймын Кудайдан тилеп. Ушул көпүрөнүн негизги башталышына Мөнөкбаев Кыдырбай укам ушул кандай кылсак болот дегенде, ушу негиздеп кичине ушундай жоромолдоп, анабы темир тептерин, тросторун даярдап, ушул жерге алып келип, ушундай көрсөтмө кылдым эле. Мына Кудайдын буйругу экен, өзү аламдан өтүп кетти, аял да өтүп кетти. Муну болбосо ону эки үч жолу ремонт кылдык. Былтыр кышында дагы өзүм күчүм менен ремонт кылдым эле. Эми кызыңдан төрт аркасында калган кыздар бар, булардын жайгашуусу боло элек, анан каражаттын сал тартыштыгынан калып өткөндө бир сөз кылдым эле. Ушул сөздү ушул балдардын кулагы чалган экен, Кудайдын кулагы сүйүнсүн. Ушул жакшы ишти баштап бүтүргөнүнө чексиз мен ыраазы болуп, күнүгө кабар алып, түштөнүү кандай болуп атат, ушул айылдагы адамдар дагы ушул кичине кол кабышты кылып, кичине чай пай беребизби деген маслихаттарды кылып келип туруп атам. Кудай жалгасын буларга. Өз күчтөрү менен ошол канча жылдык эле балдар? 84-жыл. 84-жылкылар. Мына Жеңиш деп, өзүңөр билесиңер, Сулайманов Исанын уулу баш болгон, алты жети ушу өзүнүн классташтары, туугандары, достору менен жасаган экен. Кудай жалгасын, айланайындар. Рахмат. Тилек максатыңарды берсин. Көпүрө, канал, жол сооптун эң чоңу, кыямат кайынга чейин сооптору жетип турат, Кудай кааласа. Айтаканы да кошту. Мына анан кийин бир нече жол мына ремонтуна Айтык Калмаматов жездебиз уулдары менен мына стойкасына подкрепление кылып, дагы ремонт кылган Арчадан. Олор дагы эскилиги жетти эле, мына жаңы болуп калганына Кудайга миң калла шүгүр, ушул балдарга ыраазычылык болсун. Амин. Кудай өмүрүн берсин ушулардын, тынччылыгын берсин, бала чакалуу болсун, өнүп өссүн. Күнүгө ушу нары бери өтүп, дуба кылып, беш бак намаздан бери дуба кылып турабыз. Кудай кааласа, бул чоң ишти кылышты. Бунун суммасын эми Алла билсин, онун канча трат кетти, канча чыгым кетти, ону купуяда калып атат. Эми муну өздөрү айтышсын.